Assalomu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Qanday sizlar, romanslar? Biz o'sha bilan Japaloq nazarimiz. Hozir Get Jazz Spark bo'lib qolsa, lasetlar tortamiz. Biz bilan birga bo'lingizlar. Qatta olmaganlar, подписаться кнопкасын басып кетиңиздер. Андан тышкары лайк кнопкасын басып койсоңуздар, өтө жардам болот бизге. Анда баштайлы. Hyundai Getz, европеец, чыгарылган жылы 2006, объем 1.4. Айтылыш басы 290 000 сом. Баланс номерлери. Гаймаритте 8 күндө дарылайбыз. Баланс үчүн телефондор 0776 10 43 65. Hyundai Getz, европеец, чыгарылган жылы 2006, объем 1.4. Коробкасы механика. Айтылыш баасы 280 000 сом. 270-ке бербей аттыр. Номерлери 0-550-64-60-30. Так, передний электропакет. Көрсөңүздөр болот. Эки жүз жетимиш миңге мага болот тур, бербей аттыр. Honda Jazz, чыгарылган жылы 2002, объем 1.3. Коробкасы механика. Отличное состояние дейт. Айтылыш баасы 370 000 сом. Кандай сынасыңбы? Передний электропакет. Салондорун көрсөңүздөр болот. Honda Jazz 2011, чыгарылган жылы объем 1.4, механика. Бул американец ми? Европеец, европеец экен. 6000 канча дедиңиз? $6,300. Полный электропакет. Сиденияларга чехолдор кийгизилген. Мынакей. Мультируль. Климат-контроль. Эмеси көрүнбөйт пробеги. Hyundai Getz, Россиядан келип тур. Чыгарылган жылы 2003, объем 1.4, коробкасы механика. Айтылыш баасы 260 000 сом. Байланыш номерлери 0-557-92-22-12. Салонун көрсөңүздөр болот мынакей. Пробег канча болуп калды экен? Пробеги 262 000 жүрүптүр. Бул деле ушундай экен. Баасы 260 000, пробеги деле 262 000 экен. Hyundai Getz, чыгарылган жылы 2003, объем 1.6. Коробкасы механика. Айтылыш баасы 280 000 сом. Европеец. Баланс номерлери 0-556-04-61-66. Салондорун көрсөңүздөр болот. Пробег канча болуп калды экен? Билбейсиз да пробегин? Пробегин билбейт экен. Honda Jazz, чыгарылган жылы 2007, объем 1.4. Коробкасы автомат, европеец. Отличное состояние дейт. Баланс номерлери 0-777-20-60-07. Ассаламу алейкум. Полный электропакет, мультируль. Ручной откурса 70 скоростной оплат кен, 70 скоростной. Канча пробег жүргөн эле? Пробег арабыз ба? Канча дедиңиз акчасын? 480 000. 480 000 кеми бар, а? Рахмат эле. 480 000 кеми бар дейт. Hyundai Getz, Россиядан келген, чыгарылган жылы 2008, объем 1.6 экен. Коробкасы механика.
Айтылыш басы 340 000 сом. Байланыш номерлер 0774-99-09-07. Ассаламу алейкум. Полный электропакет. Пробеги 161 000. Honda Jazz, рестайлинг, чыгарылган жылы 2008, объемы 1.3, коробкасы механика. Айтылыш басы 475 000 сом. Байланыш номерлер 0558-43-34-00. Европейц. Передний электропакет. Салондору көрсөңүздөр болот. Мультируль. Пробеги аз көрүнбөйт. Шевроле Спарк, чыгарылган жылы 2014, объем 1. Автомат, заводской газ экен. Айтылыш басы 420 000 сом. Байланыш номерлер 0556-71-09-00 экен. Заводской газ. Окей, салон көрсөңүздөр болот. Кожаный салон. Подогрев сиденьялары бар. Пробег канча болуп калды эке? 100 000, а? Пробеги 100 000 экен. 100 000 жүрүптүр. Дево Лассетти, чыгарылган жылы 2003, объем 1.6. Коробкасы механика. Корея. Айтылыш басы 280 000 сом. Байланыш номерлери 0555-52-00-00 экен. Полный электропакет. Кожаный салон светлый. Салон дорын көрсөңүздөр болот. Дево Лассетти, Корея, чыгарылган жылы 2004, объем 1.6. Коробкасы механика. Состояние отличное, дейт. Байланыш номерлери 0553-26-00-80. Так, салонду көрсөңүздөр болот. Светлый кожаный салон. Пробеги көрүнбөйт. 340 000 сом дейт. Дево Лассетти, Корея, чыгарылган жылы 2005, объем 1.6. Коробкасы автомат экен. Айтылыш басы 280 000 сом. Байланыш номерлери 0999-14-14-91. Полный электропакет. Кожаный салон. А, жок, кожаный салон экен, но сиденьяларына чехол кийгизилген. Пробеги аз көрүнбөй атат. Дево Лассетти, Корея, чыгарылган жылы 2004, объемы 1.6. Айтылыш басы 300 000 сом. Байланыш номерлери 0555-08-88-89 экен. Коробкасы механика. Мониторлору бар. 300 дейт. Бул жакта эс. Дево Лассетти, Корея, чыгарылган жылы 2003, объем 1.5. Коробкасы механика. Айтылыш басы 250 000 сом.
Байланыш номерлері 0555-81-86-68 екен. Салонын көрсетті кетейін. Полный электропакет. Сиденьяларға чехол кигізілген. Потолоктор жасалып тұр, мына көрсеңіздер болады. Пробег қанша қалды, ка, білмейсіз бе? 199. Пробеги 199 мүмкін. Құрматты көрушілер, шул менен бұл шығарылышыңыз аяқтады. Өз менен бірге болыңыздар. Көрішкенше.